Бүгүнкү эфирде диеталар боюнча бир аз маалымат берген аракет кылайын. Эгерде эфир учурунда сиздер тараптан суроолор келе турган болсо, аларга дагы керегинче туура жоопторду берүүгө аракеттенмекчимин. Демек, диета деген сөз бизче мүнөздөп тамактануу деп которулат. Анан ар бир оорунун өзүнүн мүнөзү бар, өзгөчөлүктөрү бар жана ошого ылайык келген тамактануу режими бар. Андыктан диета дегенде эле сөзсүз эле баягы кордону элестетпеш керек. Диета ар бир оорунуку өзүнчө. Мисалы, ашказаныңыз ооручу болсо, анда мүмкүн болушунча сиңиши оңой болгон тамактарга басым жасап туруш керек болуп калат. Эгерде мисалы кан басымыңыз көтөрүлүп турчу болсо, анда туз менен сууну азайтышыңыз керек болот да. Бөйрөк ооруй турган болсо, анда белокко бай болгон азыктарды колдонууну азайтабыз. Бардык эле бөйрөк ооруларында эмес, өнөкөт бөйрөктөрдүн жанагы белок чыккандар, анан дагы креатин көтөрүлгөндөр, ошолорго диета сунушталат. Бөйрөк ооруса, пиелонефрит болсо, ташы болсо, аларга мындай диета сунушталбайт. Алейкум ассалам, кош келипсиздер. Анан мисалы боор ооручу болсо, өт ооручу болсо, анда майлуу нерселерди убактылуу азайтып туруш керек болот. Убактылуу деген сөз ошол органдагы ооруу чегингенге чейин. Мисалы гепатит болгон болсоңуз, гепатит жакшы болуп калганга чейин ушинтип тамактанып турасыздар. Бардык эле ооруларда бир түрдүү диета болбойт. Мисалы, эгерде сиздин диабетиңиз бар болсо, анда углеводдорго чектөө болот да. Углеводдордун дагы баарын эмес, бат сиңүүчү углеводдор, таттуулар, камыр тамактар, айрым сүт азыктары, мисалы сүттүн өзүн ичпей туруш керек болот. Анткени ушулар дагы бат сиңүүчү углеводдордун катарына кирет дагы, кандагы глюкозанын деңгээлин көтөрүп салат. Ошонун негизинде оору күчөйт. Андыктан ушуларды дагы эске алыш керек. Фиброскан 1 болду, коркунучтуу эмеспи? Ачыгы фибросканын көрсөткүчтөрү кандай болушу мен билбейм. Бул аппарат боордун ушул функционалдык абалын көрсөтүп берүүчү аппарат экендигин билем, көргөн эмесмин. Бирок анын жыйынтыгын айтыш үчүн аны бир аз изденип көрүшүм керек. Көргөн эмесмин мындай аппаратты. Кутманды кечиңиздер менен. Алейкум ассалам, кош келипсиздер. Ден соолугуңуздарга байланыштуу суроолоруңуздар болсо жаза берсеңиздер болот. Бүгүн диета темасында сиздер менен маек куруп атабыз. Көптөн бери эфир кылай элек. 2025 жылкы бул алгачкы эфирибиз. Боорду кандай сакташ керек? Азыркы күндө көпчүлүктүн көйгөйү жирой гепатоз. Бул мен көбүнчө айтып калам, дайыма ток жүргөн адамдардын оорусу деп. Жирой гепатоз деген бул оору катарында эле эсептелмейт акыйкатта. Бирок эгерде жирой гепатозу бар болгон адам мүнөздөп тамактанбаса, боорду сактоого аракет кылбаса, ал бара-бара гепатитке айланып кетиши мүмкүн. Ошондуктан эң оолу жирой гепатозу барлар бир аз тамактан өзүңүздөрдү тыясыздар. Балким орозо кармасаңыздар өтө жакшы болот. Өтүңүз жок болсо эч нерсе болбойт. Азыркы күндө мисалы 8 миллиард адам болсо, айталы ошонун аз дегенде бир 1 миллион 2 миллионунун өтү жок, жакшы эле жашап жүрүшөт. Ичим ката берет депсиз. Ич каты боюнча толтура видеоматериалдарды чыгарып койгонмун. Ошолорду көрсөңүздөр жакшы, рахмат өзүңүз. Метаболизмдин иштөөсүн тездетүү үчүн эмне кылса болот? Негизи тездетүүгө аракет кылыштын кереги жок, жакшыртууга аракет кылыш керек. Организмдин табигый муктаждыктары бар да, суу, таза аба, күндүн нуру жана ошондой эле табигый азыктар, рафинерленген азыктардан колдон келишинче четтегенибиз жакшы. Ошондо ден соолукту жакшыртууга чоң салым кошкон болобуз жана метаболизм дагы жакшы болот. Мен башымдын аркасы көп ооруйт, эмне кылсам болот? Кан басымыңызды текшертип көрүшүңүз керек, анткени жогорку кан басым оорусунда көбүнчө ушундай
симптом болот. Доктор 10 жаштагы кызым башы бир жак кыйшайып калды. Эмне кылса болот? Без чөчүп керек. Ачыгы анык жообум жок. Невропатологко көрсөтөбүз да. Билгеним эле ошол экен. Бөйрөк ооруганда да зарна болобу? Жок. Зарна болгон рефлюкс эзофагит деген оору. Тезирээк азырыктан тамак жеп турасыз. Анча мынча омепразол ичип турсаңыз болот. Негизи дарыланыш керек. Бир эмес бир канча дары сунушталат сизге. Ошолорду ичсеңиз буюрса жакшы болосуз. Аллергический астмага дары барбы? Аллергический астма. Астма өзү аллергический оору. Анын дарысы жана чачуу дарылар да. Тамакка чачат го. Мен сальбутамол эстеп калапмын. Ошо сальбутамолду бир күндө 2 жолу чачып турасыз тамагыңызга. Анан ошол эскертип өтөйүн. Менин атым Улан, эндокринолог. Негизги адистигим андан сырткары терапиялык багыттагы бардык оорулар боюнча азыркы күндө дарылап келем. Ошо катары ашказан ичек оорулары, бөйрөк оорулары, өт, уйку без, ушул багыттарда көбүрөөк ишмердүүлүк кылып келатамын. Гепатит Б болгон 9 жыл болду. Баары эле жакшы чыгып атат, бирок билинбей өлүп калыштан корком. Эми мындай коркуу ар бир эле адамда бар. Айрыкча баягы сизде сыяктуу өнөкөт оорусу барларда бул коркуу дагы деле көбүрөөк болушу бул ачык эле нерсе. Чочуштун кереги жок. Эң башкысы анализ дайыма жакшы чыгыш керек да. Анализди көзөмөлдөйсүз. Жок, мен аксыдан эмесмин, ноокаттан болом. Ошто жашайм азыркы күндө. Аксон клиникасында иштейм. Бөйрөккө эмне дарылар бар? Бөйрөккө балким 100, балким андан дагы көп дарылар бардыр. Аталыштагы ар кандай. Жана алардын ар бири өзүнүн ошол кызматы бар. Мисалы, бөйрөктө таш болсо өзүнчө дары, пиелонефрит болсо өзүнчө дары, дагы башка. Жөтөлгө кайсы дары жакшы? Эски жөтөл азыркы учурда көп жөтөлүп жатат. Демек, жөтөл өзү эле болуп, эч кандай башка симптом жок болсо, какырык чыкпаса, анда дээрлик сизге дары сунушталбайт. Жылуураак жүргөн аракет кыласыз, сууну көбүрөөк ичип турасыз. Болду, ошо менен жакшы болуп кетесиз буюрса. Гепатологсузда ошондой жок. Гепатолог эмесмин, эндокринолог, терапевт. Нарынданбы сиз? Жок, нарындан эмес, ноокат деп атпаймынбы, ноокат. Кыргызатта айылынан. Жирогепатоз кандай дары ибсе болот, ичсе болот? Жирогепатозго дары ичилбейт. Өдөдө айтып өттүм. Бул негизи оору катары деле эсептелинбейт, бирок жоюуга аракет кылыш керек. Ошондо жакшы болот. Жирогепатоз болгондо боордун функциясын текшерип коюш керек. Печеночный тест деп анализ тапшырасыздар лабораторияга барып, ошонун негизинде боор канчалык иштеп атканы билинет. Эгерде боордо бузулуу болсо, анда гепатопротектор деген дарылар бар. Мисалы, Бонжигар, Гептрал, Essential Forte, мен билгенден ушулар сунушталат. Албетте баары эмес, бирөөсү. Анан боор үчүн өтө пайдалуу бир өсүмдүк расторопша деп коебуз. Ошону дарыканадан алып, рецептсиз ичип турсаңыздар болот. Бул боор үчүн өтө пайдалуу. Эмне үчүн бөйрөккө тез эле суук өтөт? Денедеги эң ушул суукка чыдамы жок орган деп эсептейбиз. Бир жагынан ал ушул курсактын сыртында жайгашкан да, каптоосу жогураак. Ошондуктан бөйрөктү этиятташ керек. Биз нарынданбыз да. Нарындан байланышып атасыздарбы? Эскертип өтөйүн. Консультация алуу мүмкүнчүлүгү ар бириңиздерде бар. Албетте төлөмүн жүргүзүшүңүздөр керек. 0504 44 55 28 номерине WhatsApp'тан жазсаңыздар, канча төлөм жүргүзүш керек жана кандай шартта консультация болот. Албетте сүйлөшөбүз. Сүйлөшүп консультация кылсак, ошондо сизге ооруңузга жакшы бир жардам берген аракет кылам. Өтүм коюланып кетиптир дейт Узи. Урсосан деген дары бар. Урсосан же Урсотекс. 1-2 маал 3 айга чейин ичип турасыз. Саламатсыздарбы? Кош келиңиздер. Колум бутум ооруйт. Мелбек деген дары бар. Мелбек. Bir таблетка bir күндө, bir 5 күн ичип койсоңуз, буюрса жакшы жардам берет. Анан эми
бул ооруну жоготуп салат дегенден алысмын. Болгону сизге жакшы жардам берет, убактылуу болсо дагы ооруларды калтырып берет. Мелбек, ошону ичип туруңуз. Эскертетейин дагы бир жолу, бүгүн диета темасында сүйлөшүп атабыз. Анан диета ар бир оорунун өзүнүкү. Урсосан же урсодекс диета темасын. Лечебный голодание кылдым, 30 күн суу гана ичтим, 103 килограмм сексуалдыкта түштүм, 18 килограмм зыян эмеспи? Зыян албетте. Организмди стресс кылып коесуз. Эгерде кандайдыр бир өнөкөт ооруңуз болсо, ошону күчөтүп жибериши мүмкүн. Ошондуктан мындай кылуу жакшы эмес. Албетте ушундай ачка болуу менен алектенсеңиздер болот, бирок кыска убакытка, мисалы бир жумада бир жолу бир 20 саатка чейин, балким 24 саатка чейин деле ачка жүрсөңүздөр болот, бирок анчалык узак убакыт андай кылбаш керек. Өттө таш пайда болушу мүмкүн, бөйрөктө таш пайда болуп калышы мүмкүн. Бел ооруганда эмне жардам берет? Бел ооруганда көнүгүү жасаңыз, ошолор жардам берет. Холецистит болсо эмне кылуу керек? Сизге дагы жанагы дарыны сунуштайм. Урсосан. Бирден 2 маал ичесиз. Өттө таш бар, кандай диета колдонуш керек? Өттө таш бар, кандай диета колдонуш керек? Негизи таш болгондо сизге кандайдыр бир дары сунушталбайт, диета деле сунушталбайт. Болгону майлуу тамактарды жебей турасыз. Мисалы чучук жебейсиз. Анан дагы сары май, мисалы каймак, сливочный масло ушулар жебеш керек да. Кератинди кантип түшүрсө болот? Эч чукур дегенде азыркыдан көбөйтпөш керек. Ошол дагы сиз үчүн чоң жетишкендик. Анан кератин көтөрүлгөндөр эч убакта ачка жүрбөңүздөр. Сөзсүз түрдө дайыма тамактанып туруш керек. Бир күндө 2-3 жолу. Ачка жүргөн зыяндуу болуп калат. Кератин кайра көбөйөт. Заара чыгаруучу дары же чай барбы диализ алам. Жок, тилекке каршы диализ алып аткан болсоңуз, нефролог менен гана кеңешип иштегениңиз жакшы болот. Мен гепатит А болуп ооругам, 12-13 жашында, азыр 23-төмүн, колум бутум деген сары болуп турат. Бутум деген сары болуп турат. Сары болуп турса, бул андан деле эмес. Бооруңуздан күмөн кылсаңыз, боордун функциясын бир текшертип коюңуз. ALT, AST деген анализдерди тапшырасыз, ошондо билинет. Өпкөдөгү суу алынган, өпкөдөн суу алынган, эми өпкөдө суу катып калыптыр. Эмне кылыш керек? Ачыгы сизге дагы анык жоом жок, бирок ошондой болуп калыптыр деп айткан адам сизге бир жол көрсөтүш керек да. Ошонун айтканын кылышыңыз керек. Мачада туз болсо эмне кылуу керек? Систон деген таблетка бар. Систон 2-3 маал. Бир айга чейин ичип турсаңыз, буюрса ошол туздар жок болот. Сууну дагы бир аз көбүрөөк ичип турасыз. Жооптор үчүн чоң рахмат, кечиңиз маанайды жакшы өтсүн. Рахмат сизге дагы. Особенно алакандарыңыз эмне болуп атат? Бөйрөк ооруп жатат, отурганда деле кармап атат. Эмне кеңеш бересиз? Сөзсүз түрдө бөйрөктүн функциясын көрүш керек. Почти тесттеп, бөйрөктүн анализдерин тапшырасыз. Заарадан анализ тапшырыш керек болот. Ошону көрсөтсөңүз, ошого карап туруп, эмне ооруңуз бар аныктап беребиз. Жана дарылоо процедураларын жасаса болот. Мисалы сиздер мага көбүнчө пациенттер келгенде өтө олуттуу нерселерди айтып келишет да. Өзүндөгү ооруну чоң кылып айтып келет, бирок сүйлөшө келгенде, сурай келгенде бир айталы бир коркунучтуу нерсе эч байкалбайт да. Жөнөкөй эле нерсе болуп чыгат. Көптөн бери деп айтат дагы. Ошон үчүн кыйнала бербей, чочула бербей текшерилиш керек да. Анализден эле баары билинип калат. Бутум жылыбайт, эмне кылсам болот? Бутуңуз жылыбаса, негизи кышында бут жылыбайт да. Туурабы, баарыбыздыкы эле. Желим бөтөлкөгө ысык суу куюп, ошону таманга коюп жатыңыз. Ичим көп, ооруп жатат, месячный аз келе албайт, жатат 46 жаш. Дифастан деген дары ичилет өзү. Эми муну сизге азыр ичиң деп айта албайм. Дифастан ичилет, бирок гинекологдун сунушу менен гана. Ошон үчүн гинекологго бир барсаңыз жакшы болот. УЗИге түштүм, таза деди, бирок оң жагым ооругансып турат, эмне өттүм жок.
кээ бир оорулар, кээ бир сиздеги көйгөйлөр УЗИден да аныкталышы кыйын болот да. Ошон үчүн жакшылап олтуруп суроо жооп кылыш керек. Ошондо сиздеги оору аныкталат. Вес таштоо үчүн кандай диетаны сунуштайт элеңиз? Вес таштоо үчүн биринчи кезекте рационду байытыш керек. Мисалы биз чектелген эле бир 4-5 түрдүү азыктарды, тамактарды жей беребиз да кайра ошондой кылбай, буга чейин жеп көрө элек нерселерди дагы жеш керек. Анан сааты менен албетте перокустарды жоюш керек. Бир күндө 3 жолу же 4 жолу тамактаныш керек. Андан ашырбайсыз. Ошондо салмак таштай баштайсыз. Салмак ташташ үчүн диета кылыш керек деген түшүнүктөн алыс болуңуздар. Болгону балким өзүңүздү чектейсиз, бирок толук эмес, бир аз чектеш керек. Камыр тамактардан и таттуу нерселерден өзүңүздү чектесеңиз, салмагыңыз калыбына келет бара-бара. Учурда Москвадамын, убактылуу таблетка же укол барбы? Эмне кылганы? Сурооңузду суранч акырына чейин жазсаңыз, мен эми унутуп калдым да. Биринчи сизге көрүнүп, анан анализ жаздырып алып тапшырабыз да, жок. Мисалы, телефон аркылуу кеңеш алсаңыздар, телефондон сүйлөшөбүз. Төлөм жүргүзгөнүңүздөн кийин. Анан мен сиздерге айтам өзүм, эгерде болжолдуу диагноз так аныкталган болсо, сиздерге анализге жазып отурбайм, дароо эле сунуштарымды айтам. Эгерде кандайдыр бир түшүнбөстүк болсо дегеним, бир диагноз коюш үчүн сиздеги даттануулар жетишсиз болсо, анда анализге жазам, УЗИге жазышым мүмкүн. Балким кээде томографияда жазышка туура келет. Ошолорду тапшырасыз, кайра жөнөтөсүз, анан кайра сүйлөшөбүз. Эгерде келгенге мүмкүнчүлүк болсо, жакын жерде болсоңуз, мисалы Ошкобанда келип көрүнүп, ошондо дагы баягы талкуу кылып, эгерде маселеңиз анык эле болсо, дарыларды дароо эле жазып берем мен. Эгерде түшүнбөй турган бир диагноз койгонго симптомдор жетишсиз болсо, анда анализге жазышым мүмкүн. Арыктоонун жолун үйрөтүң. Арыктоонун жолу өзү напсини тыюу деп эле айтсак туура эле болот да. Анча-мынча орозо кармасаңыз жакшы болот. Катары менен 3 күн, 5 күн. Анан бир порс эмес, 0,7, 0,5 кылып жеш керек тамакты. 0,7 жакшы. Анан бир порс өзү эркек адам үчүн деле ашыкча да. Баары бир өзүңүздү тыйышыңыз керек. Ансыз жыйынтык болбойт. Бирок диета деген түшүнүктөн алыс болосуз. Туура тамактануу дайыма болсо, салмак калыбына келет. Менин оозума коңурук тарткан жактат, оозума аркы нерсе келе берет, какырык түкүрүк келе берет. Таттуу нерселерди жебей койсоңуз, ушулар кетет буюрса. Жакшы укпай калдым, УЗИни. Өтүң ооруганы өзүбүзгө сезилеби? Өт ооруганда эмне болот? Мисалы, оозго ачуу келет. Тамак жегениңиздерден кийин ичиңизде дум куюп тамак сиңбейт. Ич катат. Оң жакка ауырган асты ооруйт. Желкени кошуп, ээке чейин кошуп оорутушу мүмкүн. Ушул өт оорусунун белгилери. Бөйрөк ооруп атканына сурадым. Москвада убактылуу таблетка же укол болобу? Сизге сунушум, Москвада болсоңуз деле анализдерди тапшырың. Лучше ошол. Анализ тапшыранга мүмкүнчүлүк бар да, лабораториялар толтура. Частный лабораториялар акчасын берсеңиз анализдерди алып кое берет. Бөйрөктүн анализдерин тапшырам, зарадан анализ тапшырам деп барсаңыздар, алат дагы, анан сиздерге ошол жыйынтыгын чыгарып берет. Жыйынтыгын мага жөнөтсөңүз, мен сизге назначение кылып берем. Жөндөн эле дары жазганга болбойт да, себеби ар бир таблетка бул врач үчүн жоопкерчилик. Аны жөндөн эле бергенге биздин акыбыз жок. Эмне үчүн сары май жырларды запрет кыласыңар? Наоборот, суу май вред болот экен го. Мен качан сизге запрет кылдым? Айрым учурларда, мисалы өдөдө айтып өттүм, өтүндө ташы барларга сунушталбайт. Анткени май оор келет. Именно өт ооруп аткан учурда. Оорубаган учурда албетте азырыктан жей берсеңиздер болот. Эмне жесем дагы, ичсем дагы ичим кетип кусуп атам. Тезинен ооруканага барышыңыз керек. Эгер чын эле ушундай болуп аткан болсоңуз, тезинен. Өтүндө ташы барлар орозо кармаса болобу? Ар кандай болот да. Негизи орозо кармоо аларга эч кандай деле зыян алып келбейт. Кармай берсеңиздер болот. Сахар диабеттори тип 15-5ке чейин көтөрүлүп жатат. Эмне ичсем болот? Дагы диетадамын, шишик
Албетте ушул диабеттин дарыларын ичесиз, балким сизге уже жазгандыр. Дозаны көп ичиш керек, же экинчи дарыны кошуш керек, же үчүнчү дарыны кошуш керек. Консультацияга жазылыңыз, сизге сонун кылып маалымат берем. 0504 44 55 28 номерине WhatsApp'tan жазасыз. Мен сизге консультация берейин, жакшы болосу сахараңызды түшүрүп берем. Бел муун оору шпораны эмне кылса болот? Шпорага ачыгы дары жок. Шпораны массаж кылыш керек, ванна кылыш керек бутка. Анан бел муун ооруларына эми ооруган учурларда таблетка, уколдорду алсаңыз болот. Анан оорубай эле турган учурда эч нерсе деле кылбайсыз. Менин жазуумду окубай өттүңүз го доктор. Сиз жана бир эмен окубай өтүп кеттим, себеби ал суроо болбой калды беле. Менин балдарымдын тиштери чайнай берет, кычыратып эмнеден. Курту бар деп тыянак чыгарсак болот. Бул факт эмес, бирок ыктымалдуулук ошондой. Калынан ошол анализ тапшыртып көрөсүз куртка. Анда менин точно өтүм ооруйт экен. Ооба, өтүңүз ооруса, өтөдө айткандай майлуулардан бир аз чектелесиз. Урса сан ичип турасыз 3 айга чейин. Тез кирип боло берем, фарингиттим бар, лечение алсам да толуп айыкпай жатам, жооп берип койчу. Кээ бир оорулар ушундай өзү толук жакшы болуп кетиши кыйын. Анан витамин D сунуштайм сизге. Витамин D 5000 международный единицадан ичип көрүңүз 1 ай. Буюрса иммунитетиңиз көтөрүлөт. Анча болбой каласыз кирип. Бронхитке сары май болобу 8 жаш. Сары май бронхиттин дарысы деген туура эмес. Факт. Албетте көбүнчө өпкө оорулары бул иммунитеттин начарлыгынан болот. Ошол учурда ысык тамактарды, мисалы койдун шорпосун ушундайларды ичкен жакшы. Бирок алар дары болуп эсептелинбейт, шпа болуп эсептелинбейт. Андыктан эгер оору козгоп жаткан болсо, сөзсүз түрдө таблеткаларын, уколдорун алыш керек болот. Кандайдыр бир тамак, кандайдыр бир оорусунун шпасы болуп калбайт. Оң кабырганын астында эт өскөнсүп, ойкоп турат, оозун ачуудан келет, анан ичи иногда өтөт. Дискинезия болушу мүмкүн. Дискинезия деген ошол өт каналынан ошол 12-чиге куйган ушул трубада ошолдо сезгени болушу мүмкүн. УЗИде таза дейт, бирок оң жагым ооруп турат, эмнеге өтүм жок. Жана жакшы укпай калдым. Сиз оштосузбу? Мен оштомун. Бирок эртегеден бир жума ошто болбойм. 10-унан баштап мага көрүнгөнү келсеңиздер болот. Жакшылап сүйлөшөбүз, сиздерге жакшы кеңештерди берген аракет кылам эгер келе турган болсоңуз. 10-унан баштап январдын Аксон клиникасында иштейм. Аксон клиникасында пациенттери жакырып дагы. Андыктан эгерде бул жерде көрүүчүлөрдүн арасында бир жылда бир жолу, 2 жолу жатып дарылана тургандар болсо, бизге дагы келип дарыланып көрсөңүздөр болот. Колдон келишинче жакшы карап беребиз. Жылмайуу менен бардык ооруну жеңсе болобу? Кане ошондой болсо. Бирок жылмайган жакшы. Аптекадан эле таблетка алып ичип аткам. Уже бүттү. Бүгүн 3-күн. Кайсы дарыны ичип аттыңыз эле? Денеге жара чыкса, эмнеге кайра жоголуп пайда боло берет. Ал кандайдыр бир курт да, ошондой болсо керек. Менин балам төшөккө сийип коет 7 жашта, кантип дарыласам болот? Буга эми ачыгы дары деле сунушталбайт. Болгону ушул балаңызды жакшы бир дух берип, жакшы карай беришиңиз керек да, бара-бара ошол нерсе калып кетет өзү эле. Бетимде кара тактар бар, эмнеден болушу мүмкүн? Дарып эле боордон деп тыянак чыгарбаш керек. Ар кандай болушу мүмкүн? Муну эми биринчи кезекте кожный врачка көрсөтүп көрүшүңүз керек да. Бирок алардан эле бир тыянак чыгышы кыйын. Эгер бир так түшкөн болсо, ал жок болуп кетиши кыйын. Урсосан таппай койдум, заменители кайсы? Урсодекс, урсокапс. Урсодекс, урсокапс. Экөө тең бар. Салам. Гормондорго тапшырыш керек, болуп атат, арыктай албай жатам. Салмагыңыздын көптүгү бул гормондордон эмес деп ойлойм, көбүнчө тамактан эле болот. 1 айлык арыктоо курсуна катышып көрүңүз, жардам берейин. Арыкташыңызга байланышсаңыздар, курска катышсаңыздар, буюрса арыктайсыздар. Бирок жанагы гормондон болбойт.
семирген. Фарингиттин ларингиттин айырмасы эмнеде доктор? Ларингит дегениңиз бул өйдөрөк жак. Анан фарингит ушул трахея бар го, трахеядан үстүнкү орган да. Трахеядан үстүнкү орган. Тамак деп айтсак туура эле болот. Өтүмдө таш бар, башында приступ берчү, азыр жок. Өтүмдө таш бар, башында приступ берчү, азыр жок. 5 жыл болду, оорубаса жүрө бересем болобу? Ооба, эгерде акыркы 1 жылдан бери бир дагы жолу приступ берген эмес болсо, анда жүрө берсеңиз болот. Капа болдум. Макул, таарынбаңыз, жазыңыз, кайра жооп берем. Мен Бишкектемин да. Анда онлайн консультация алыңыздар. Аппетитти буугандары барбы? Ошондой дарылар деле бар өзү. Бирок аппетитти буубаш керек, аппетит болуш керек. Аппетит болгону бул жакшы эмес. Кимдин аппетити начар болсо оорусу бар. Небереси бетине майда жара чыкты, көйүп жатат. Неберенин бетине майда жара чыкты, көйүп жатат. Эми көрсөтүңүздөр. Баланын боорунан курт чыкты, таза айыгабы? Албетте, дарыларын айткандай кылып ичсеңиздер айыгат. Не кылса болот, кайсыга, ошо мен билбейм аны. Жарайым көрүш керек да, түрлөрү бар да. Онлайн консультация канча сом? Арзан эле. Айрымдардыкына салыштырганда кыйын эле арзан. Анан бир жолу төлөм жүргүзөсүздөр, 1 айга чейин маалымат алып турсаңыздар болот. Суроолор болсо бере бересиздер. Номер бересизби? Бишкектемин. 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Майда жарага не кылса, жана синефлан деген маздар бар го, ошолорду сүйкөп көрсөңүз, синефлан дагы неге деген бар эле. Аквадетрин, жок, адашып кеттим. Синефлан деле сүйкөп көрүңүз, ошол деле жардам берет, жардам бербесе, алып барыңыз врачка. Рахмат, номер берсеңер айттым номерде. Вай, бул жакта да барсызбы, барасызбы? Неберем 3 жашта, эчтеке жебейт, сүт чай эле иче берет. Эмне берсек болот, суранычы айтып койчу. Үйрөтүш керек ар кандай тамактарды берип. Витамин ичириңиздер, суюк витамин. Кандай билдиңиз эмнени? Урологсузмунбу, терапевтмин. Боорум ысып атат. Эми бул айтканыңыз диагноз үчүн өтө эле жетсиз да. Номер кайталап коебуз. 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Макул. Желке такташ турат. Эмне мас сүйкөсө болот? Артрокол. 2 маал сүйкөңүз. Мазды сүйкөгөндө мынтип бир эле сүйкөп койбой, сүйкөгөндөн кийин кичине бир мүнөт ушинтип туруш керек. Ошондо действие жакшы болот. Балам чуркаса эле терлейт. Эмне кылсам болот? Ой, мен деле чуркасам терлейм, баары эле чуркаса тердейт да, бул жакшы эмеспи? Өтүм хронический холецистит орозо кармоого болобу? Албетте болот орозо кармаганга. Кандай сиңинейим ашказан ооруганга эмне кылса болот? Апамдын ашказаны кыйналып жатат. Биринчи кезекте диагнозду такташ керек. Жара барбы, эрозиябы, гастритпи же дагы эмне? Анан ошого карап дарылоо сунушталат. Бир дары эмес, бир канча дары ичиш керек ашказан ооруганда. Ал консультацияда айтылат. Артрокол деген маз дедиңизби? Ооба, артрокол деген. Кола ичпеңиз зыян. Жөн кола эмес, чай. Жөтөлгө кайсы дары жакшы? Кызымдыкы кетке жатат, жөтөлүү алдын ала, рахмат. Кетпей жатат. Жылуураак, жакшыраак карай бериңиз, жөтөлө эле болсо калат. Башка эч нерсе жок болсо. Рахмат сизге дагы, Мериша. Суу ичип арыктоого болобу? Эгерде суу ашыша ичилсе, дене ишип кетет. Ошон үчүн бул абсурд. Арыктоо үчүн суу ичиш керек деген туура эмес. Албетте, организм сууга дагы муктаж, суу дагы ичип туруш керек, бирок ашыкча эмес. Шамалдаш бар дептир, шылан жутканда.
Андай болсо консультацияга жазылыңыз. Номерimi айтып өттүм, сизге дарыларды жазып берем. Жүрөк боюнча суроо берсек болобу? Жүрөк боюнча ачыгы жооп беришим кыйын, берип көрө бериңиз. Кара чай түнү болбойт го. Аз уктагандарга боло берет. Аз уктагандарга боло берет. Акыркы убактарда уйкучу болуп кетип атам. Ошого чай ичиш керек болуп атат. İşleriniz жакшыбы? Ашказанды томография кылса көрүнөбү? Томография эмес, МРТ деп коет. МРТ кылса болот балким. Эң жакшысы жана шылаңы жутууда эгидоскопия деп коебуз. Ошого түшүш керек. Эң жакшысы ошол. Болбосо жөн эле прием кылып сүйлөшкөндө деле диагноз коюп койсо болот ашказанга. Зарна болуп атсаңыз, омепразол ичиңиз, омепразол. Омепразол жардам берет. Аны коркуп жатам да, коркпой эле коюңуз. Арыкташ керек болуп атат. Арыкташ. Сиз арык элесиз го? Аягыңызга арыктайсыз дагы. Бelde кыржа болсо эмне кылат? Эме лагманды азыраак ичсеңиз, оху. Лагманды азыраак ичиш керек. Бelde кыржа болсо эмне кылат? Бelde кыржа болсо ачыгы мунун таблетка бир лечениясы жок да. Анан операция кылса боло турган учурлар бар, кылса болбой турган учурлар бар. Анан кээде кичине массаж кылса жардам берет. Бойлуу экенсиз да. Диффузный зоб бар. Диффузный зоб болсо гормон анализде тапшырып көрүш керек. Гормон анализ жакшы чыкса, жакшы болот. Бир жума грипп эле арыктатып койду, температура берип куса бергем да. Жакшы караң өзүңүздү. Каяктан көрүп ал. Ушунун марафону жакшы, мен 5 килограмм таштагам. Манеке. Манеке көрдүңүздөр менин рекламамды. Мен курсума катышсаңыздар болот, арыктаганга жардам бере алам буюрса. Кесибим да ошого туура келет. Запор не ишүүгө болот? Запорго укроп. Укропту тамакка кошуп жесеңиз болот. Укроптон чай кылып ичсеңиз болот. Белим ооруп атат, эмне дары? Белиңиз ооруп атса массаж кылыңыз белиңизди. Көнүгүү жасаңыз, сиз дагы катталуучумун. Арык элесиз го ошо да. Канча сом курс Уламбек? Азыр суук мезгилге арзандатып койгонмун. Өтө көп адам катышпайт да суукта. Сизге 100% скидка. Позвоночный артерияга не ишүүгө болот? Ой, позвоночный артерияга не ичиш керек? Ичпейсиз да, эч нерсе ичиштин кереги жок. Узловой зобко эмне дары ичиш керек? Только наблюдение и гормондорду көрүш керек. Ичим оорутат, не кылайын? Ичиңиз ооруп атса, ношпа ичиңиз, ношпа. Кандайсың, жашым 57-де, табарсыгым бош болуп атат. Кандай дары ичсем болот? Табарсыктын ушул куракта бош болушу негизи норма эле. Анан эми сизге дары сунуштаганга мен ушул алсыз экенмин. Кандайдыр бир дары сунуштай албайм. Эгер цистит болуп атсаңыз, сунуштаса болот кандайдыр бир дары. Рахмат Фери. Кошподум, ошол бойдонмун, мен дагы катышамын. Макул, Тотогүлеже. Макул, катышсаңыз маалыматтарды жаңылаганмын. Ой. Салам. Чынар, простомолуну ичиңиз. Ой, аялдарга болобу? Кээ бир дарыларды мен только эркектердики деп жүрчү элем.
значит жардам берет экен да. Маматалиев Ислам менен жарым жылдай чогуу иштегенбиз бир клиникада. Өтө көп нерсени үйрөнгөнмүн. Анча-мынча ушул муун оорулары боюнча деле маалыматтар чыгарып жүрбөймүнбү? Ал ошол себептен фирмандарлардын эми албетте терс көз караштамын да. Канча ичиш керек? Ичип көрүңүз 1 ай. Парастамол менимче 2 айга сунушталат болуш керек. 2 ай. Ооба, аял киши да. Балам тишиң эле кычырата берет экен, неден жаш 16-да кычыратат. Калын алып барыш керек, лабораторияга текшертип көрүш керек. Ошондо билинет, курту бар экени, жок экени. Негизги суроо берсе, Маматалиев Ислам ооба деп жооп берип жатат. Жооп берсе эмне болуптур? Бул да врач да. Тем более менен эмеси көп, опыты туура жооп берет. Аял кишиге болбойбу ошондо? Простамбулун аял кишиге болбойт, а? Мен болот деп ойлоп атпаймынбы, сиз айтсаңыз. Болбойт сизге. Куртка кандай дары бар 8 жашка? Эми биринчи аныкталыш керек, курту бар экени. Ошодон кийин дары жазылат. Анын ичүүнүн өзүнүн тартиби дагы бар. Ал да бул күчтүү врач. Онлайн кабыл алып жатасыз, жооп берип коеюн. Аныкталганбы? Мен билгеним эле ушул альбендазол да. Альбендазол 5 күн ичилет, 5 күн эс аласыз, дагы 5 күн ичесиз. Ушундай тартиби ушундай болуш керек. 2 жолу ичилсе керек. Анан кайра текшерип көрүш керек. Ислам эке жооп берип коюңуз. Онлайн кабыл алып жатасызбы дейт. Салам, кургак жөтөлүп жатам. Анализде сары, таза. Тамагым кытышып, ошуй берем. Жооп берип койчу. Кургак жөтөлүп жатам. Анализдер баары таза, тамагым кытышып. Монтелукаст деген дары бар. Монтелукаст. Бир маал, бир 10 күн ичип көрсөңүз ушуну. Монтелукаст. Ашказанга фирманын дарысы болбойт. Каякта оштомун. Арыктоо курсу минимальный, эң арзан. Себеби арзандыгы бардык адам бирдей катыша алсын деген эмеде да, ойдо. Ашкабактын дания куртка жакшыбы? Дары болуп эсептелинбейт ал. Жок, азыр убакыт азыраак эле эмиш баштаганбыз. Биздин ичип атабыз 4 жашка өтө ачуу экен, 14 күн ичип, кайра 14 күн, бирок өтө ачуу экен. Эми дары ошондой болот да. Чыдап ичириңиз, эгер жаздырган болсо, ичириңиз. Мен артрит болуп ооруйм. Парга отурсам болобу? Ислам эке, сизден жооп күтөбүз ушу суроого. Таттуурагы барбы ич? Жок, тилекке каршы. Лечение ала берем, муун сөөктөрүм ооруй берет. Негизи ошондой болот. Анан эми витаминдерин дагы ичиш керек да. С витамин, Д витамин өтө пайдалуу. Марафон баасы өтө арзан. Байланышыңыздар, өзүмө жооп берем WhatsApp'тан. Сизге эле көрүнсөмбү деп турам. Макул көрүнсөңүз жакшы болот. Колдон келишинче жакшы карап берем. Бизде көңүл буруу жакшы да. Өзү врачтан талап кылынган нерсе деле ошол өзү. Диагноз жакшы коюлса, ошого жараша жакшы дарылар жазылат. Тактааны дарт аныктаса оорубайт. Мынакей.
көрдүңүздөр. Хотя бы жарым жыл жакшы жүрөсүздөр да, бир дарылангандан кийин эгер диагнозуңузга так анык коюлган болсо. Уктай албайм, эмнеси үчүн сураныч. Атаракс деген дары бар. Атаракс, ошону ичип көрүңүз. Качан бошойсуз? Каякка бошойм? Апам сага жаткырсак болобу, больницада иштесең? Ооба, тотук эле же. Жаткырып карайм пациенттерди. Онунан келсин. Себеби эртегеден тарта бир жума бул жерде болбойм да, иштебейм кыскасы. Бооруңду дарыла. Мынеки Абдулла Жунусбек аке келди. Кош келипсиз. Өтүмдө 16 мм таш бар. Сөзсүз алдырамбы? 46 жаш. Эгерде эч бир оору симптом берген эмес болсо, ушуга чейин азыр деле жакшы болсо, анда алдырбайсыз. Алдырыштын кереги жок. Эгерде тамак жегенде эле ичиңиз дуңкуя берсе, анча оорутса, анда алдырыш керек болот. Аны канча ичем? Эмнени канча ичесиз? Bir kurs лечения канча сом болот, доктор? Биздин клиникада 23 000 сом. Дары дармек, анализдер баары ошонун ичинде. Врачтардын консультациялары. Кыскасы 23 000 төлөп жата бересиз, эч нерсе кылбайсыз. Оң колум шиший берет, эртең менен турушум менен бөйрөкпү? Жок. Эгер бөйрөктө маселе болсо, буттар ишейт көбүрөөк, жүз ишейт. Кол ишисе макул, экөө тең ишейт, бирөөсү ишебейт. Расторопша жирой гепатозго дарыба. Эми дары деп айтсак ашыкча болот, бирок пайдалуу. Бутум, колум какшап ооруйт, эмне кылсам болот? Дарыланыш керек. Ооба, сөзсүз алдыртасы. Уйкунун дарысын. Атаракс. Частный больницада иштейм да мен. Өттү ташты эч кайсы дары дармекке эритпейт. Туура. 0504 44 55 28 0504 44 55 28. Баш эмнеден ооруйт, кандай дары ичсем болот? Дайым ооруйт. Синнаризин деген дары бар, ошону ичип көрүңчү. Синнаризин. Бир күндө бир эле маал ичесиз. Оозум чыла дамдана берет. Өтө ооруйт экен да. Эме ичип көрүңүз. Урсосан ичип көрүңүз. Гемолитикалык стрептококк инфекциядан. Арыктоо курсу бар. Болот. Азыр деле катышсаңыздар болот. Бишкекте эмессиз. Бишкекте мына Абдулла Дадос деп турбайбы, ушул врач бар. Ушул кишиге көрүнсөңүз болот, эгер Бишкекте болсоңуз. Ошто болсоңуз, мага Ислам Маматалиевке да көрүнсөңүздөр болот. Биз оштобуз. Курс канча сом? Минимальный, эң арзан баа. Мындай арзан баа эч бир ушул курс өткөн адамда болбосо керек. Эндокринолог, терапевт. Лечение жазсам, бошосоң жооп берип кой. Личкаңа жазам. Ооба, тотук эле же, макул. Номериңиз бар, мага жазып коюң, мен жооп берем сизге. Минималдуу сумма канча сом? Таккалай берет экен да көпчүлүктүн алдында. Запор болом көптөн бери. Запор боюнча 10дон ашык видео чыгарганмын. Доктор Аманбаев YouTube каналында көрсөңүздөр, ошол жакта дагы бар. Мына ушул эмеде деле, TikTokто деле дем эмнеден кысылат, анализдерим баары жакшы, зоб жок. Суроо жооп кылыш керек да. Мунун деле себептери көп. Анемиядан деле болушу мүмкүн өзү. Бишкекте буттарым ооруйт. Бишкектен буттарым ооруйт. Көрүнүңүздөр. Абдулла Дадоско. Хорошо, личкаңызга жазайын. Акыл. Мага канча сом? Сизге 100% арзандатуу. Жүрөгү көпкө. Туура. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жога эмнеден болот? Изжога десеңиз, изжога эмеден болот? Рефлюкс эзофагиттен болот. Биз оштобуз.
Абдулла Дадыс Бишкекте. Катты алып кетиңиздер бизге. Ислам Маматалиевке катты алыңыздар. Абдулла Дадоско мага да катты ала элек болсоңуздар себеп сиздер үчүн керектүү маалыматтарды байма бай чыгарып турабыз. Тастыкталган. Мен Америкада. Ой, качан? Качантан бери? Охо. Молодец. Куттуктайм. Мен оштомунабы. Бир адам кошулуп калды го. Эми кандай кылабыз? Сизден суранычы өзүңүз чыгып кете берсеңиз. Наргиза, кош келипсиз. Үнүңүз угулбай атат. Ашказан кыжылдай берген эмнеден? Рефлюкс эзофагит. Ушудан болушу мүмкүн. Ашказан өзү деле оорушу мүмкүн. Кайсы клиникада иштейсиз? Аксонду. Наргиза, сүйлөңүз. Мен сизди угуп атам. Мен сизди өзүм чакырып алдым өзү. Өтүм ооруйт. Өтүңүз ооруса, урсосон ичиңиз. Сүйлөңүз. Зот алмашууну текшертиңиз. Ийгилик. Үзүм түнкүсүн ачуу болот. Кечки тамакты шашпайраак жесеңиз, ушум болуп атат. Өзү эле чыгып кетти мынеке. Чыгып кетти. Мен өзүм бирдек басып алдым да, кошулду. Дагы бир ирет эскертейин, бүгүн диета темасында сүйлөштүк. Мен басып алдым да, сизди өзүм чакырып алдым. Диета темасында сүйлөштүк бүгүн. Тамагымда, таңдайымда какырык жабышкандай болуп, жутун албай дем кысылат да. Так. Имбир, куркума ичип көрүңүз. Ушулар жакшы жардам берет. Оозго ачуусу келет, жакшыл болуп. Бул өттү дарылаш керек. Сиз Ош шаарына келесизби? Мен Оштомун өзү. Организмде кайсы витамин жетишсиз экенин анализ тапшырып билсе болобу? Негизи бул анализде тапшырыштын кереги жок. Болгону рациондо байытып, көбүрөөк түрдүү нерсе жеген аракет кылыш керек. Ошондо витамин өзү эле тоңупталат. Арыктоо марафонго качан башталат? Эгер сиз бүгүн катышам десеңиз, бүгүнтөн катышып баштасаңыз дагы болот. Анткени маалыматтарды ар бир адамдын өзүнө жөнөтөм. Гормоналдуу нарушение боюнча консультация алсак болобу? Каерге барып көрүнөбүз? Аксон клиникасында иштейм. Онунан баштап 1 жума эс алуу 10-январдан баштап келсеңиздер болот. Ош шаарында. Ош шаарында кайсы жерде консультацияга барабыз? Аксон деп айттым го, Аксон. Микрорайон Төлөйкөндө, Западныйда. Алейкум ассалам. Көптөр деген эмнеден болот? Иммунитеттин начардыгынан болот, көптөр дегендик. Номериңизди айтсаңыз 0504 44 55 28 0504 44 55 28. Ой, доктор, дагы окубадыңыз го. Эмнени окубай койдум? Окуп эле атам ар бирин. Азыр айтканыңызды окуп атпаймынбы? Кээде чыкпай калат комментарийлер. Дагы бир ирет жазып көрүңүз. Диета темасында сөз баштаган башында. Мынеке менин номерим. Закрепить этип коелу. Мына ушул номерге байланышасыздар консультация алуу үчүн. Албетте консультация төлөө менен болот, унутпаңыздар. Көптөр дегенге эмне анализ тапшырса болот? Анализ тапшырып отурбай эле эме кылып көрүңүз. Витамин D ичип көрүңүз. 5000 международный единицадан ичесиз күнүнө. 1 ай ичип көрсөңүз, эгер тер дагы деле азайбаса, анда анализ тапшырса болот. Гормондорго тапшырып көрүш керек, сахарга тапшырып көрсө болот. Ошолордон билинет. Бут шишиген эмнеден? Бут шишигенби? Бут шишиген бул жакшы эмес. Эгерде мисалы кечинде бут шишип калды,
эртең менен таркап кетсе жакшы. Эгер таркабаса анда жүрөктү, боорду, бөйрөктү текшериш керек болуп калат. Жаңы катталгандарга да ыраазычылык билдирем. Кош келипсиздер. Бул бүгүнкү эфирибиз жаңы жылдын эсенен биринчи эфир. Керегинче жакшы маалыматтарды ала алдыңыздар деп ойлойм. Башым ооруп атат. Ибупрофен ичип көрүңүз, ошого эле калат. Ооруган учурда, дайыма эмес. Анан ушул эле азыркы түз эфир эртеге YouTube каналга жүктөлөт. Ошол жактан таап көрсөңүздөр болот. Доктор Аманбаев деп YouTube'дан издейсиздер. Жана ушул эфирде көрө аласыздар. Эртең кичирээк. Катталгандарга ыраазычылык билдирем. Тамак сиңбейт, кусуп атамын. Так. Серукал ичип туруңуз кусканыңызга. Анан тамак сиңбей атканда текшериш керек, сөзсүз түрдө. Ашказанды, боорду текшериш керек. Бөйрөктү текшериш керек. Текшергенде гана сизге бир диагноз коюлат да. Мейли эми баарыңыздарга бейпүлтүн эфирди жыйынтыктайын. Алдыңкы күндөрү дагы буюрса эфирлерди кылабыз сөзсүз түрдө сиздер менен. Анан ошондо да суроолоруңуздарды бересиздер. Видеолордун астыларына дагы суроолоруңуздарды жазып кое бериңиздер. Ошол жерлерге дагы ошол суроолорду дагы чогултуп жооп берген учурларым болот. Мууна берем, мурда зоб бар эле. Бул зобтон болбойт, муунганыңыз. Бул өзүнчө нерсе. Баштын ичи чымыраган эмнеден болот. Ооруса керек. Энцефалопатия деп коет. Башта эле ооруйт да. Бөйрөктү кайсы анализ? Креатинин, мочовина, СКФ, цистатин С, общий анализ моча тапшырабыз. Ушул анализдерди тапшырсаңыздар болот. Макул эми.